Баардык намаздар окулду, азыр куптан намазы гана калды. Куптан намазынан кийин кечки тамактанууга барабыз. Сапар өзгөчө жагып атат, баардык сапарлардан аябай өзгөчө бир айырмасы бар. Анан сториске бул жерде ким отура албаса, мына ушундай отургучтарды алып, мынакей, отурган бойдон намаз окуса болот экен. Бул жак айым, бул биздин отелибиз. Отелден чыккандан кийин эле, мынакей, бир кадамдан кийин эле мечит башталат экен. Эшикте дагы окуса болот, ичинде да окуса болот. Азыр буга чейин биз сыртында окуганбыз, азыр ичине кирип окуйбуз. Биздин балдар. Ага. Хамадан алат да, чалчап алсаң да, оңтүстүктөн чыгат да, бисмилла. Общий алерт. Махать этип койбойлубу, э? Видео хочешь? Да. الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إني أعوذ Ибрагим Travel менен келгенбиз. Это черненький, э? Биздин жамаат. Жигиттер. Менен сонун өзгөчө энебиз дагы бар. А сүрөткө тартып коебуз сиздерди дагы. Мындай эле ыңгайлуу кийим кийип жүрөбүз. Айымдар келсе, сөзсүз түрдө мына көйнөктүн ичинен дагы мондай жумшак, жеңил шым кийишиңиздер керек экен. Келе жатканда мага аябай баардыгын үйрөтүп, Айзада эжем шымдардын түрлөрүн, кийимдердин түрлөрүн баарын айтып, жакшы советтерин берген. Биздин жамаат, жети айым жана ошондой бир сонун көрүнүш. Бул ушул Мадинадагы пайгамбар алейхи вассаламдын төбөсү келип отурган баягы тасмасында жер бар, ошол төбөсү тандап отуруп, ушул жерден эң биринчи намаз окуган жер экен. Кийин ушул жерди мечит кылып, анан кийинчерээк эле ошол Мадинадагы жанагы чоң мечит жер сатып алынып, анан ушул жака курулган экен. Ага чейин ар аякта мечит курулса дагы, ар четверг сайын ушул жерге келип, эки рекет намаз окуп кетчү экен. Биз дагы азыр атайын ушул жерге келип, эки рекет намаз окуп чыктык. Сиздерге салам айтабыз. Куба мечит экен, Куба мечит экен. Улам айтып атат ки, ким мына ушул жака келем деп ниет коюп атса, баардык ошо ниетиңиздер кабыл болсун деп мен тилейм. Ошо Куба мечитине келип дагы, пайгамбарыбыздын ошо ар четверг күндөрү окуп жүргөн намазына сиздердин күнүңүздөр дагы бүгүн биздикиндей болуп туш келип калсын. Бүгүн четверг күнү, мына биз дагы ушул мечитке келип, дагы ушул пайгамбар алейхисаламдын окуган эки рекет намазындай дагы ушундай бир жакшы амалдарды кыла алдык. Сапарыбызды болсо биз улантабыз. Биз дагы деле Мадина шаарындабыз. Мадинадан соң эртең биз ошо түштөн кийин жол жүрөбүз. Скоростной поезддер менен жол жүрөбүз деп жатышат бул бизди алып жүргөн Нурсултан Майназаров. Айтор, жамаатыбыз жакшы, жакшы. Келип, номерде эс алып жатабыз. Азыр бир аздан кийин, кайрадан бир сааттан кийин мечитти көздөй чай ичтик. Астыңкы супермаркетте даамдуу нерселер бар экен. Баарынан да кызыгы, биздин номерибиз аябай чоң. Мен момундай эки кишилик кроватта жатам, мамам болсо эки кишилик кроватта жатат. Окуп атат мамам, болушунча.